Саламатсыздарбы! Бүгүнкү биздин өтө турган тема: балдарды бат, туура ой жүгүртүүгө, акылмандыкка жана баарлашууга окутуп үйрөтүү. МЧ 19Б группасынан мен, Тургуналиева Элиза. План: кызыктуу табышмактар, баланын тилин так чыгаруу, жаңылмаштар, бактылуу балалыгым. Күнү түнү тынбаган, бөлө чапса сынбаган. Бул эмне? Албетте, бул суу. Жер үстүндө чачы, жер астында башы. Кана, ойлонгулачы, балдар. Албетте, туура, бул сабиз. Кана эми чамдагыла. Бели ичке кылдай, бир мүнөттө жөн турбай, көтөрөт тал куурай, өзүнөн 40 курдай. Туура, азаматсыңар, балдар. Албетте, бул кумурска. Кийинки табышмагыбыз: сууда өнөт, сууда өсөт, сууда бышып, суу менен желет. Эгерде силер күрүч деп тапсаңар, жообуңар туура. Кийинки табышмагыбыз: сүйлөөнү билбейт, арсылдап үрбөйт, кишиге тийбейт, бирок үйгө киргизбейт. Кана эмесе табалы, ойлонуп жообун айталы. Туура, балдар, бул, албетте, кулпу. Баланын тилин бат жана туура чыгаруу үчүн аларга ар кандай табышмактарды, жаңылмаштарды, ырларды үйрөтүү зарыл. Мындан сырткары, ар кандай кызыктуу жомок китептерди биргеликте окуу. Жаңылмаштар: тоодо улар уялайт, уларды ар ким кубалайт, уларды кубалайт, улар уялайт. Былкы, былкы, былкы таш, былкылдаган кызыл таш, таар токум чаар таш, тайгаланма, кара таш. Көп көпөлөк көкөлөп өтөт, көкөлөп көк көпөлөк өтөт, төрт көпөлөк бөлөк өтөт. Бактылуу балалык, бактылуу балалык. Албетте, бул эстен кеткис көз ирмем. Жашоого жаралган ар бир инсан балалыктын таттуу күндөрүнө кайрылгысы келет. Күлгүн курак менин жаштык балалыгым, гүлдөй буралып эркин өскөн убагым, оюн, күлкү, жаштык коштогон балалыгымды бой жетилип, мына бүгүн эстеп турган убагым. Эх, чиркин, кандай сонун балалыгым. Ким эскербейт жаштык кезин, бала чагын, эрке мүнөз, кыял жорук кылыктарын, ким эскербейт балдай таттуу балалыгын. Бала кезде баркын билбей балалыктын, байкап билсем болор эле анын баркын, барктап билсем балдай таттуу балалыгым, шылдыраккан мөлдүр суудай тазалыгым. Бал тилдүү балалык, кайгыны билбеген, бактыга жаралып, бакытты издеген, баарына ыраазы, жаркырап нуру жүзүндө. Бул дүйнө кабарын оюна илбеген, баарына кызыгып, билбесе ким деген, баш ийип аргасыз, жарокер карап.